Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 27-февраль 2023-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыздар, бизди колдоп, оор келбесе, видеого лайк басып, кызыл подписаться кнопканы басып, коңгуроочону басып койсоңуз жетиштүү, туугандар. Анда кеттик. Вариант плюс: доллар 87,80, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 14 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын. Экспо Мани: доллар 87,80, евро 93 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 14 тыйын, фунт 90 сом. Мик KG: доллар 87,80, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1,141, фунт 103 сом. МКС: доллар 87,80, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 14 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын, фунт 104 сом. Газпром, туугандар, бензиндин баалары: 95 59 сом 50 тыйын, 92 53 сом 90 тыйын, 95 простой 58 сом 50 тыйын, 92 52 сом 90 тыйын, солярка 74 сом 70 тыйын. Бишкек шаары ата акча алмаштыруу жайында: доллар 87,80, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 13 тыйын, фунт 101 сом, юань 10 сом. Бул обменканы көрөбүз: доллар 87,80, евро 93 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 14 тыйын, фунт 100 сом. Өйдө жакты подсказка бар, бассаңыздар, банктарды көрөсүздөр, туугандар. Бул обменканы көрөбүз: 27-02 2023-жыл, доллар 87,80, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 13,5 тыйын. Туугандар, саатты көрүп коелу, саат 9-дан 48 мүнөт өттү. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун, иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Аба ырайы суук.